Biz basаы Ашлямфуу аябай табиттий ачып атат. Чындыгында баягы жай күндөрү аптаптуу ысыкта өзгөчө өтөт, э? Ооба. Шашылып барып, кайсы жерде жакшы даярдаган болсо жегенге аракет жасайбыз. Азыр баягы эфирден сырткары да айтып калбадымбы? Тамактанууга, түштөнүүгө алпарыш эткен да мен алып берип коеюн эми сага деп алпарышып, жаңы эле ашлямфу жеп келсең деле кайра эле ашлямфу алып бериш эткен дейт. Бирок баягы кайра эле ашлямфу жей берсең дагы ашказандар азыркы суук күндө кандай болот болду экен, э? Жок, азыр мисалы биздин кесиптешибиз тартып келген сүрөттө деле суук күндө карабастан эле жеп атышат элдер. Ооба. Демек бирок кара колго барганда сөзсүз түрдө ашлямфу жеш керек. Ал эми урматтуу телекөзчүлөр, тамак жөнүндө сүйлөштүк, эми келиңиздер маекти бир аз музыкага буралы. Себеби дегенде биздин студиябызга келген конок бар, Абдыразаковтардын бирөөсү. Буга чейин кимиси келди, табышмак кылалы. Ильяс Абдыразаковду баарыңыздар тааныйсыздар, анан анын бир тууган иниси, маданияттын мыкты кызматкери, ырчы, аранжировкачы, жанагы ырчыларга музыка жазып берген деп айтсак болот, э? Биздин студиябызга Нияз Абдыразаков келди. Кош келиңиз. Кош келдик, салам алейкум баарыңыздарга. Кыргыз элине салам алейкум, кутман таң баарыңыздарга. Маанайыңыз кандай? Маанайыбыз абдан сонун. Маанайсонун, э? Алгачкы эле суроо, сизди ашлямфу жакшы көрөсүзбү? Ооба, биз көлгө кара кол шаарына барганда сөзсүз түрдө ашлямфу жегени шашабыз. Деги эле тамактын кайсыл түрүн көбүрөөк жактырып жейбиз? Негизи тамакты көп деле тандабайбыз, болгонун жейбиз. Кыргыздын тамактары баары даамдуу деп айта алам. Жегениңиз жакшы экен, жасаганыңыз кандай тамактар жасайсыз? Ашканада кандай аш постчусуз? Билбейм, бирок менин тамагымды жеген кишилер аябай даамдуу жасапсың деп айтышат. Бирок эми биз жанагы кээде гастролдо жүрүп калганда ар кандай өзүбүз жасаганга туура келген учурлар болуп калат. Ошондуктан бир аз тамак жасаганды үйрөнүп алганбыз. Эмне тамактар жасай аласыз? Палоо дейин дей аласызбы? Жок, андай кыла албайбыз. Жакшы. Сиз айткандай жумуртканын көп түрүн жасай алат. Мен мисалы бир эле жумуртканы 10 түрдүү кылып жасай алам. Кууруп, сууга бышырып, мисалы помидор кошуп, болгар калемпирин кошуп, деги эле ар кандай түрдүү кылып кыла алам да. Бир эле жумурткадан. Мен бирок 10 түрүн жасай албайм. 10 түрүн жасай албайм. Жакшы, анда Алмаз мырзанын өзгөчөлүгү мына ушунда турбайбы? Жакшы, чыгармачылыгыңызга келе турган болсок, акыркы учурларда кандай жаңылыктарыңыз бар? Акыркы учурларда бизде эне жүрөгү деген ырыбыз бар эле, ошол ырыбызга көптөгөн сунуштар түшүп, негизи клипи жок болчу. Клипи жок жана сахнада ырдаган эмебиз миллион просмотр алып, анан элдердин сунушу ушул ырга клип тартсаң жакшы болот эле деп калгандан ошол клипке ушул ырга клип тарттык эле. Буюрса бир эки жума же бир жуманын ичинде буюрса элге тартуулайбыз деген терең ишеничте жүрөбүз, анан анын үстүнө жаңы ырларды, жаңы клиптерди тартып режиссерлор менен сүйлөшүп аткан учурубуз азыр. Анан эне жүрөгү деп баягы клип тартканга чейинки эле сиздин сахнада ырдаганыңыз канчалаган адамдын көзүнө жаш алдырып, энесин эстетип, бир башкача бир сезимдерди калтырды да. Анан клип тарткандан кийин ошол эмоцияны бере албай калат деп корккон жоксузбу? Чынын айтсам аябай корктум, анткени ушул нерсе менен ыйлаткан элдердин ыйлап атканы бул өзүнчө бир клип болуп элдердин жүрөгүнө жетти деген эме элдер көп айтты. Сен клип тартсаң наоборот жетпей калышы мүмкүн, ошон үчүн көбүрөөк аракет кылып клипти жакшыраак тартканга аракет кылгыла деди, ашырып түшкүлө деди. Биз аракет кылдык, Эрни Сыдыков деген мырза тартты, буюрса жакынкы аралыкта көрүп калабыз. Мына ушул клипте да эми элдер көрүп дагы ыйлашабы же кандай болот? Билбейбиз эми, мен өзүм негизи көргөн жокмун кандай болду, мен да күтүп атам, бирок мен ырдаган эле жерден тартылдым. Кыскача баягы сюрприз кылып мындай сюжетин айтып кетпейсизби, кандай болду, сценарий кандай түзүлдү? Мындай кыска көрбөсөк дагы бир аз баягы балын татып калалы. Жок, чынын айтсам жана айтып кеттим, мен ырдаган эле жерине тартылдым. Калган жагын калган жерин билбей калдым чынында. Эрни өзү тартты. Түшүнүктүү. Акыркы учурларда ошол баягы ырчылар менен иштешип, ырларын шөкөттөп, аранжировка жасап жүрөсүздөр. Деги эле азыркы учурда аранжировка биз Кыргызстанда кандай жасалып атат деп ойлойсуз? Биздин Кыргызстанда азыркы учурда сапаты жагынан айта албайм, бирок жасаган стилдери азыркы заманга туура келет.
бизде мыкты аранжировщиктер көп, Казакстандын мен эми музыканттар менен көбүнчө иштешип калам, анткени Алматы жергесинде дагы эмгектенип келдик. Алардын көбүнчөсү азыр кыргыздын аранжировщиктери менен иштешип аткан учуру. Анткени бизде Кыргызстанда таланттуу инсандар көп экен. Аллах Таала шинтип талантты берип болгон кыргыз эл экенбиз. Ошондуктан азыр мен жакшы деп айталам, жакшы деңгээлде, дүйнөлүк деңгээлде деп айталам. Сапаты жагынан бир аз аксап калган учурларыбыз бар. Бирок аябай көп саны, э? Мисалы, окуя жасагандардын саны деле көп. Ар бири экинчи ырчылы жасай баштады. Анан кимисине баршыңды деле билбейсиң. Сиз өзүңүзгө өзүңүз жазасызбы же башка бирөөгө барып жазырасызбы? Негизи мен өзүмө өзүм жазам, башка инсандарга да жазып берем. Кээде байкемден сунуш эме кылып, кеңеш сурап, байкемден аны жаздырам. Болду. Өзүм эле жазат экен, көбүнчөсү. Жакшы. Жогоруда да айттык, Ильяз Абдыразаков экөөбүздөр бир туугансыздар, анан бир кичинекей балалык кездерине барып келбейлиби? Баралы, э? Мисалы, азыркысын көрүп жүрөбүз. Нияз менен Ильяз ырдап жүрүшөт, чыгармачылык менен алып урушуп жүрүшөт. Кичинекей кездериңиздерде кандай болгонсуздар? Деги эле ошондой эле чыгармачылыкка жакын белиңер? Менин байкем өзгөчө чыгармачыл инсан деп айталам. Анткени бул өзүнүн дүйнөсү бар. Чыгармачыл адам өзүнүн башкача бир эмеси болот экен. Кичинекейинен эле мектеп деле ырчылык менен алектенип үйгө келгенде деле жанагындай жыгачтарды коюп алып, музыкалык аппараттарды кылып, эме кылып элестетип, ырдап эметчи эле, ошондо эле жанагындай синтезаторда турган эмесин кылып, а мен эме ырдачымын. Кетти ырда деп оозу менен музыка чыгарып берчи эле, мен ырдачы элем. Ошентип жүрүп анан кийин ойноп аткан учурда эле бир аз тойдун айылда жүргөндө эми тойдун эмелери угулуп калат да. Тойдун эмеси угулуп калганда, звугу угулуп калганда эле чуркап кетчү эле. Жакын арада той болуп атса барып. Ошол жерде жана музыканттардын алдынан чыкчу эмес. Тойдун баарына музыканттардын байкебизди таанып, билип, күтүп эме алып калган. Кичинекей болсо да столду коюп алып чыгып, ойноп элдерге ырларын тартуулап жүргөн. Ооба, баягы Ильяз Абдыразаковду биз баягы Малыш деген лакабаты менен да таанып калганбыз. Себеби дегенде ошо сиз айткандай кичине кезинде өзү жанагы клавишага жанагы жетпей атса дагы столду коюп алып ойноп баардыгын таң калтырып жүргөн экен, ошондо Малыш деген атка конуп алган экен. Ооба, байкеңиз чыккандан кийин анан сиз чыктыңыз. Аралашууга байкеңиз жардам берсе керек, э? Негизи биз эми байке аганы көрүп үйүнүшөт дегендей, байкебизди көрүп ар кандай нерселерден тажрыйба алдык десек жаңылышпайбыз. Бирок байкем өзү бул нерсеге өзү продюсери жок жетишкендиктен, мага дагы жана эркелеп кетпесин деп бир аз кеңештерин айтты. Бирок өзүнүн аракети менен жетишкен бул өзү үчүн сабак болот деп мага бир аз жардам берди. Бирок өзүмдүн эмем менен чыктым десем, бирок байкемдин аты мага өтө түрткү бер десем жаңылышпайм. Экөөңөрдүн ортоңордо кандай айырмачылык бар? Экөөбүздүн Ильяз аябай мындай токтоо көп сүйлөбөйт. Мен бир аз шогуракмын. Анткени үйдүн эмесимин да. Кенжеси. Кенжеси, тентегирекпиз да биз бир аз. Эркеси ким үйдө? Мен да. Жакшы. Эркеси да, тентеги да. Ооба. Нияз, жеке жашооңуз кайрылып келбейлиби? Жеке жашооңуз тууралуу. Кайрылам. Кандай болуп атат? Бойдоксузбу же үйлөнгөнсүзбү деген балким ушул суроо кээ бирлерин кызыктырып жаткандыр. Азыркы учурда биз бойдокпуз. Буга чейин үйлөнүп ажырашканбыз. Бир кызым бар. Жашы канчада? Кызымдын жашы буюрса декабрдын 26-сында катташтырасыздар. 6-га чыгат, катташтырабыз. Бале, өмүрүн берсин дейли. Эми жашоодо кандай нерсе болот? Кейибиңиз баары алдыда жашсыз дегендей. Анан эмнегедир баягы акыркы учурда сиздин ырларыңызды көбүнчөсү баягы таалим тарбия берүү жагына, ата энени сыйлоо жагына, ошол эле энени сыйлоо жагына чыгарган ырларыңызды угуп баратабыз. Багытталып атат. Багытталып атат ошол жакка. Анын себеби эмнеде? Балким жанагы ислам жолун карманганыңыздамбы? Балким. Анткени бул жашоодо баарыбыз эле бир максатыбыз Аллах Тааланын ыраазычылыгына жетүү. Анан ошол бизге берген талантты туура жолго пайдаланалы деп мен дагы аракет кылып атам. Жанагындай мааниси жок ырлар деп биздин угармандарыбыз өздөрү айтып келатат.
ошолордун катарына кирип калбай эле бир аз болсо дагы маанилүү ырларды ырдаган аракет кылып атабыз, басым жасап атабыз. Аябай чоң акындар менен, чоң диний эмелер менен кеңешип анан ырдап атабыз азыр диндин негизинде. Сөздөрүн ким жазып атат? Сөздөрүнү Жеңишбек Жумакадыр агабыз, Алайчы устаз деген бар, исламскийде иштейт, ошол байкелерибиз, агайларыбыз жазып берип атат. Жакшы. Сизге терең ыраазычылык билдирели. Дайыма ушундай жакшылыгыңыз менен көрөрмандарыңызды кубантып келе бериңиз. Жакында клибиңиз чыга турган болсо, биринчи бизге алып келиңиз, э? Сөзсүз. Биз көрсөтөлү мына Таңбалай программасынан эксклюзив. Ооба. Сизге ыраазычылык билдирели. Бүгүн бизде конокто ырчы Нияз Абдыразаков болду. А биз болсо Таңбалай программасын улантабыз. Уланталы жана азыр сиздерге этномода. Мода тууралуу көрсөтөлү, кандай гана кийимдер, кандай гана кыргыздын улуттук кийимдери тигилет экен, жарашат экен, мына ошону сиздерге тартуулайлы.